апаң жыртыга да даярдыктар башталды, курстарга окушуң керек. Врач болсоңбу же мугалим же жүрүс эле болоюңбу? Кайдагы окууну айтасың? Мен дагы окуган эмесмин, сен дагы окубайсың, турмушка чыгасың. Ай апа, мен окуйм. Саламатсыңар балдар. Сизби? Саламатчылык. Мен силерге илим билим министр тарабынан келдим. Эгерде силерде кандайдыр бир зордук, зомбулук же укук тепсирөөлөр болсо, бизге кайрылсаңар болот. Силердин маселелерди биз болушунча чечип берүүгө аракет кылабыз. Апамдын окууга жөнөтпөй жаткан кантип айтсам экен? Саламатсызбы, жакындайсыз? Саламатчылык. Сиз кызыңыздын окуусуна каршы болуп жатат экенсиз, эмне үчүн каршы болуп жатасыз? Силер кай жерде көрдүңөр кыздар окуганы? Кызым окубайт, мен деле окуган эмесмин. Эже, эмне мындай кылып жатасыз кызыңыздын келечегине, балдача? Эгерде сиз материалдык жактан кызыңызды окутууга жетишпесеңиз, анда мамлекет тарабынан окутуп беребиз. Сиз антип кызыңыздын келечегин тоспоңуз.